Эң башкы байлыгыбыз — эгемен мамлекетибиз, эгемен элибиз. Мындан өткөн байлык да, бакыт да жок. Кээде эркиндигибизди алдырып, чачырап кете жаздаган азып тозгон абалды башыбыздан кечирдик. Карт тарыхта кыргыз менен үзөңгүлөш жашаган дала элдер бүгүн жок, алардын аталыштары гана тарых беттеринде калды. Эгемендик бактысына ар убак эркиндикти туу тутуп, тынымсыз күрөшүп келген намыстуу эл гана татыктуу. Ошентип, эгемендүүлүгүбүздү ар тараптан бекемдөө иштери бүгүн да улантылышы абзел. Албетте, бул оңой олтоң иш эмес, бул ары татаал, ары катаал иш. Ыкчам өнүгүп жаткан доордагы биздин алдыбызга жаңы милдеттерди коюп жаткан кез. Жергебизде ар дайым «Манас» урааны жаңырып, элибиздин жүрөгүндөгү эркиндик деми өчпөсүн. Кыргызстаныбыз өнүккөн, ар бир жаран өзүн бактылуу сезген өлкөгө айлансын.